Ким болосуң чоң болгондо? Президент болом да. Уялып атат окшойт, сөзгө түшүнөт, бирок сүйлөй албайт, жакшы ответ бере албайт. Азыркы учурда ошо бир жак көзү аябай оорлошуп баратат күндөн күнгө. Ошо врачтар койгон диагнозуна кетарит деп, ушул бир жак көзүнөн аябай мындай сложный, ушу чыл кабыгы жарылып кетет деп атат. Кызымдын көзүн операция кылайын дедим эле, тилекке каршы, мага кредит да бербеди, анткени мен өзүм автомойкада иштейм. Ушул кызым менен баламды ушу кичинекей чагынан эле өзүм багып чоңойттум, анткени ушул биринчи төрөгөн энеси таштап кеткен. Эмне дейсиз, ушул кыргыз элин кайдыгер карабаңыздар. Бала ооруган жаман экен, көзү ооруп, аябай түнү менен уктабай чыгат. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Менин аты жөнүм Талант. Азыркы учурда Бишкектин Ак Босого конушунда турам, квартирада. Мен сиздерге кайрылуумдун себеби ушул кызым Асенаттын 2016-жылдан бери ушу бир жак көзүнөн жабыркап алышып келебиз. Азыркы учурда ошо бир жак көзү аябай оорлошуп баратат күндөн күнгө. Ушул тез аранын ичинде операция деп жатат врачтар. Ошо врачтар койгон диагнозуна кетарит деп, ушул бир жак көзүнөн аябай мындай сложный, ушу чыл кабыгы жарылып кетет деп атат. Колуңуздардан келишинче ушул кызымдын көрүп кетишине себепчи болуңуздар, бир туугандар. Мен ушул өзүм дагы ушул кредит алып, ушул кызымдын көзүн операция кылайын дедим эле, тилекке каршы, мага кредит да бербеди, анткени мен өзүм автомойкада иштейм. Бир туугандар, ушул кызымдын көрүп кетишине бир себепчи болуңуздар. Күндөн күнгө оорлошуп баратат көзү. Көп түкүрсө көл болот, кыргыз элим. Ушул кызымдын кайдыгер караган мусулман бир туугандарым болсо, ушул кызым Асенаттын көрүп кетишине себепчи болуңуздар. Баарыңыздарга Аллахым ыраазы болсун, бир туугандар. Ошо менин бир кызым, бир балам бар. Азыркы учурда ошо Бишкекте жашайбыз квартирада, туугандар. Тилекке каршы, ушул кызым менен баламды ушу кичинекей чагынан эле өзүм багып чоңойттум, анткени ушул биринчи төрөгөн энеси таштап кеткен. Ушул кызым азыр 6га чыкты, балам үчүнчү класс болду. Эмне дейсиз, ушул кыргыз элин кайдыгер карабаңыздар. Бала ооруган жаман экен, күнү түнү уйку жок кызымда, көзү ооруп, аябай түнү менен уктабай чыгат. Ушунун тез аранын ичинде ушу каражат, ушул 200 000дин тегерегинде каражат, сумма керек болуп жатат, бир туугандар. Ушул тез аранын ичинде операция кылыш керек болуп атат. Болбосо ушу экинчи көзүнө өтүп атат. Өзүм дагы каяк эмне кыларымды да билбей калдым, каяктан акча табарымды да билбей калдым. Ушу айла жок, ушу сиздерге кайрылып жатабыз, бир туугандар. Колуңуздардан келишинче ушул кызымдын көрүп кетишине себепчи болуңуздар. Баарыңыздарга ассаляму алейкум рахматуллахи баракатуху. Атың ким? Канчадасың? 6дамын. Чоңойгондо ким болгуң келет? Чоңойгондо ким болосуң, ошону айтып койчу, кызым. Э, ким болосуң чоңойгондо? Президент болом да. Уялып атат окшойт. Ошо тили да жакшы чыкпай атат, бир туугандар. Ушул тилинен дагы эме болуп атат. Сөзгө түшүнөт, бирок сүйлөй албайт, жакшы ответ бере албайт. Биздин жашоо турмушубуз, чынын айтканда, аябай эле кыйын болуп атат, бир туугандар. Өзүм эсил колумда болгондо мынчалык кыйналбайт элек, ушинтип эме кайрылып эме кылбайт элек, иншалла. Айла жок, сиздерге кайрылып атабыз, бир туугандар. Ушул кызымдын көрүп кетишине бир себепчи болуңуздар. Ошол кызым дагы кичине көрүп, эл катары ошо балдар менен ойногонго, көчөгө чыгып, ушу эл катары кыздар менен ойногонго, кадимкидей эшикке чыкканда, көчөгө чыкканда уялат, көзүн жабат. Мен бир көзүм жаман дейт, бир көзүм жаман менин деп, ушинтип көзүн жаап алат. Ушул карап ыйлайсың, бирок ыйлагандан эч нерсе чечилбейт экен, бир туугандар. Ушул себептен ушу сиздерге кайрылып атам, бир туугандар. Колуңуздардан келишинче ушул кызымдын көрүп кетишине бир себепчи болуңуздар, бир туугандар. Баарыңыздарга Аллахым ыраазы болсун, иншалла. Бейшемамбет уулу Талант жардамга муктаж экенин айтып, Сокол Медиа сайтына кайрылды. Анын 6 жаштагы кызы кичинекей кезинен бери көз оорусу менен жабыркайт. Ал тез арада жасалуучу операцияга муктаж. Операция Кыргызстанда жасалат жана аны жасоо үчүн 2200 АКШ доллары керектелет. Учурда Талант мырза унаа жуучу жайда иштеп, акча чогултуп жатат, бирок ал каражат дагы жетишсиз болууда. Жашоо деңизи, элдин ай тилеги. Нари нари най, нари нари най, нари нари.